7-nji kanalda Kabar Maalımat programmasının жыйынтыктоо чыгарылышы студияда Айжамал Олжубай кызы саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан. Нокен районунда жер сатуу боюнча айылдык кеңештин депутаттары кармалды. Бишкекке быйыл 1500 дана автобус, электробус алынат. Кала мэри иш пландары менен бөлүштү. Өрт өчүрүүчү унаалардын катары дагы 40 дана жаңы техникалар менен толукталды. Алар бүгүн салтанаттуу тапшырылды. Президент Садыр Жапаров бүгүн 1 мартта Ысык-Көл облусуна болгон иш сапарынын алкагында балыкчы Барскон унаа жолун реконструкциялоо жана Каракол эл аралык аэропортун модернизациялоо долбоорлору менен таанышты. Маалым болгондой, мамлекет башчысынын тапшырмасы менен 2021 жылы 2 техникалык категориядагы балыкчы Бүкөнбаев Каракол эл аралык маанидеги жолун, анын ичинде балыкчы Барскон участогун реконструкциялоо иштери башталган. Транспорт жана коммуникация министри Тилек Текебаев президентке балыкчы Барскон унаа жолунда аткарылган иштер боюнча маалымдап, ошондой эле белгиленген пландар тууралуу айтып берди. Быйылкы жылы жер иштерин бүтүрүү, асфальт бетон төшөлмөсүн төшөө, тосмолорду орнотуу, көпүрлөрдү куруу жана башка иштер пландалууда. Беле кетсек, мындай ири масштабтагы автожолду реконструкциялоо долбоору 25'ten ашык атамекендик ишканаларды камтыган Кыргызстан жолчулар ассоциациясынын жетекчилиги менен биринчи жолу ишке ашырылууда. Өлкө башчы Садыр Жапаров жолдун сапатына өзгөчө көңүл буруунун маанилүүлүгүн баса берилип, бардык иштерди өз убагында бүтүрүүнү тапшырды. Жалал-Абадта жер тилкелерин алуу үчүн мурда алынган акчанын бир бөлүгүн кайтарып берүү учурунда Ноокен айылдык кеңешинин депутаттары кармалды. Бул туурасында УКМКдан билдиришти. Белгилүү болгондой, кармалган адамдар Ноокен айыл өкмөтүнүн жооптуу кызматкерлери менен алдын ала сүйлөшүп, жайыт категориясына таандык жер тилкелерин жасалма документтерди жасоо жолу менен 100 000 сомдон 180 000 сомго чейин сатып жибергени аныкталган. Учурда тергөө органдары бул коррупциялык схеманы уюштурууга тиешеси бар бардык адамдарды аныктап, мамлекетке келтирилген зыянды эсептеп жатышат. Ошондой эле тергөө иштери да жүрүүдө. Административдик аймактык реформаны ишке ашыруу башталды. Бул тууралуу экономика жана коммерция министрлигинин аймактарды өнүктүрүү башкармалыгынан билдиришти. Алгач демилге сыноо иретинде Түп, Сузак жана Кочкор райондорунда башталды. Бул жумуштар акырындап баскыч менен ишке ашырылат. Кенен кабарчыбыз айтып берет. Өткөн жылдын декабрь айында президенттин жарлыгы менен административдик аймактык реформанын сыноо долбоору башталган. Бүгүнкү күндө Ысык-Көл областынын Түп районунун айыл аймактарынын негизинде реформанын концепциясы бекитилип, учурда ирилештирүү жүрүп жатат. Бирок айыл өкмөттөр таратылган эмес. Түп районунда мисалы үчүн Кутургу, Акбулу, Акбулак, Сарыбулак айыл өкмөттөрүнүн айыл аймактарынын базасында Балбай айыл аймагы түзүлдү. Ошондой эле Талдысуу, Санташ, Чоңташ айыл өкмөттөрүнүн базасында Каркыр айыл аймагы түзүлдү. Карасайф айыл өкмөттөрүнүн базасында Карасайф айыл өкмөттөрү түзүлдү. Ошондой эле Тогуз Булак, Ысык-Көл, Михайловка айыл өкмөттөрүнүн базасында Ысык-Көл айыл аймагы түзүлдү. Бул долбоордун максаты айыл өкмөттөрүн дотациядан чыгаруу, инфратүзүмүн жакшыртуу болуп саналат. Уюштурууда административдик аппарат, штат бекитүү, жайыт, сугат жана таза суу маселелери турат. Бул боюнча көзөмөлдө жүргүзүп жаткан экономика жана коммерция министрлиги. Бүгүнкү күндө биз ушул жарлыкты ишке ашыруу боюнча Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин атайын иш чаралар планын иштеп чыгып, ошол маселелер боюнча иш жүргүзүп жатабыз. Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин токтомунун долбоору даярдалып, ошол президенттин жарлыгын ишке ашыруу боюнча бекитилген иш-чаралар, Түп райондогу иш-чараларды ишке ашыруу боюнча жумуштарды ошо иш-чаралар камтыган. Республика боюнча жалпысынан 452 айыл аймагы бар. Анын 129 гана дотациядан чыккан. Калган 73% өзүн өзү толук каржылай албайт. 67 айыл өкмөтү бир гана айылдан турат. Анын ичинде калкынын саны 300'дөн 3000'ге чейинкилер бар. Азырынча Түптө жүргүзүлгөн реформада 13 айыл аймагы 5 айыл аймакка бириктирилген.
Азырынча өткөргөндө реформа жүрүп жатканда айылдык кеңештер таратылган жок. Негизи мыйзам боюнча айылдык өттөр тараш керек, бирок пилоттук режимде айылдык өттөрүн таратпоо жөнүндө чечим кабыл алынды. Анткени ушул пилоттук режим 23-24 жылдар 2 жыл жүргүзүлөт. Мына ушул 2 жылда айыл аймактарынын айыл кеңештеринин полномочиясындагы ыйгарымдыктар аягына чыгат, мен өтүп бүтөт. Ал эми биринчи жагы, экинчи жагы бүгүн реформа жүрүп жатканда шайлоо өткөрүүнү негизи деп тапкан жок. Бул реформада эң башкысы жоопкерчилик жана элге ыңгайлуу шарт түзүш керек дейт талдоочулар. Анткени акча каражаттарын үнөмдөйбүз деп эле алыста жайгашкан айылдарды кошуп салуу мүмкүн эмес. Анткени анын кесепети калкка тийип, кыйынчылык жаратышы мүмкүн дешет. Маселе башка жакта, жана мен айткан айылдарга шарт түзүп бериш керек элдерге деген, бул центрге барып алыс болуп калат да негизи. Ошо жака барып үй бүлөлүк жөнүндө справка, малга справка, жашаган жеринде справка, балдарга справка деп убара болушу мүмкүн. Мына ошолордун баарын тең ойлондуруп, ошол эле жашаган жеринден справкалардын баарын алганга шарт түзүп берип, элдерди убара кылбагандай кылса, мен ойлойм, бул реформа өзүнүн үзүрүн берет деп. А эгерде бюджетти кыскартабыз деп эле ошол багытта жүрүп калчу болсо, анда элге ыңгайлуу шарт түзүлбөй калат. 2024 жылга чейин пилоттук долбоор жыйынтыкталып, натыйжасы каралат. Ийгиликтүү болсо башка аймактарда да улантылат. Аймактарды реформалоо жана айылдарды ирилештирүү саясаты бир топ жылдан бери демилгеленип келгени менен ишке ашпай жаткан. Клара Кудайбергенова, Даниэль Түмөнбаев, 7-чи канал, Бишкек. Ош облусунун Карасуу районунда жеке менчикке өтүп кеткен 28,325,000 сомдук айыл чарба багытындагы жер тилкеси мамлекетке кайтарылды. Башкы прокуратуранын басма сөз кызматынан билдиришкендей, 2016-2018 жылдарда Карасуу районунун Төлөйкөн айыл аймагынын айыл чарба багытындагы жалпы аянты 55 гектарды түзгөн жер тилкелер жеке менчикке мыйзамсыз берилип кеткендиги аныкталган. Аталган жер тилкелеринде мыйзамсыз берилген укук көлөндүрүүчү жана укук тастыктоочу документтерди жараксыз деп таап, жокко чыгаруу жөнүндө сот органдарына доо арыздар келтирилип, жыйынтыгында жер тилкесине тийиштүү документтер соттун күчүнө кирген актылар менен жараксыз деп табылган деп айтылат маалыматта. Борбор шаарда таштанды ташып чыгуу жана кайра иштетүүчү завод курулат. Ошол жыл ичинде 1500 автобус, электробустар калкка кызмат кыла баштайт. Бул тууралуу жаңылыктары менен Бишкек мэри бүгүн атайын маалымат жыйынында бөлүштү. Мындан тышкары Бишкектеги көйгөйлүү маселелер жана жасалып жаткан иштер тууралуу айтып берди. Бишкекти каптаган ыш, унаатыгыны, шаар четинин таштандыга толушу, коомдук транспорт көйгөйү. Мына ушулардын баардыгы шаардагы эң негизги маселелер. Аларды четинен чечүүгө аракет кылып жаткан шаар мэри Эмилбек Абдыкадыров бүгүн 45 миллион долларга бааланган таштандыны кайра иштетүүчү заводду куруу боюнча инвестициялык долбоорду макулдашкандыгын кабарлады. Мусороперерабатывающий заводду куратан болдук. Мен ошону бүтүп аткам. Ошону сиздерге ачык бүгүн айтып коеюн. Акылбек Сөмбекович да бул предложениени колдоду. Ошо 45 миллион доллардык инвестиция келип, биз тараптан 15 жылга ушул заводту мусор маселесин аларга өткөрүп бере турган болдук. Ошо өзүнүн вложить эткен 45 миллион долларын 15 жылда завод окупайт этип бүтөт. Булардын расчетун жазады. Ошондо биздин шаарда таптаза шаар болушубуз керек. Мындан тышкары Бишкектеги ыш көйгөй боюнча мэрия 23 сунуш киргизген. Борбордо 47 от казан болсо, анын 22 көмүр менен иштейт. Бул боюнча Түркиядан жаңы от казандар алынып келинген. Абаны булгабоо үчүн жылуулук электр борбордо кара кеченин көмүрүнөн шабыр күлдүн көмүрүнө өткөрүү каралган. 47 конушту акырындап газдаштыруу да пландалган. Бүгүнкү кезде 22-синде газификация кирген эмес. Ошол 22 массивтин быйылкы жылга биз Газпром менен жетекчиси менен мен 1-2 жолу жолугуштум. Өкмөт дагы жардам берип атат. Ошонун 5 жыл массив боюнча классификация киргизебиз. Калганын 24-25 жылы. Ошондо жыл массивтерди толугу менен биз газдаштырыш керек. Ошо газ кирген биздин жыл массивтерде да биздин кээ бир жарандар газ кымбат экен, көмүр арзан болуп калат деп көмүр жагып аткандар бар.
Коомдук транспорт боюнча учурда 120 автобус алынган, бирок алдыда 1000 электробус жана дагы 500 автобус келери күтүлүүдө. Ал эми таксилердин саны көбөйүп, көпчүлүк санитардык талаптарга жооп бербейт. Мына ушуга байланыштуу мэр унааларын техникалык кароодон акысыз өткөрүлө тургандыгын белгиледи. Ошондой эле сейсмологиялык жактан туруктуулугу жок республика боюнча жалпы 84 үй болсо, анын 34-ү Бишкекте экенин айтат. Градостроительный политиканы биз жүргүзө алчу эмеспиз. Эми мына биз архитектураны Бишкек шаарына өткөзүп беришти. Мен ойлойм, мындан кийин бир дагы законсуз курулуштар болбойт, биз жол бербейбиз. Норманы бузуп көрөк плотный кылып же Игорьбай площадкасы жок, же паркинги жок, ушундай нормаларды бузуп салынган үйлөр жана 34-ү тең. Ошонун баарын тең азыр биз карап атабыз. Өлкөдөгү жалпы киреше бөлүгүнүн 84 миллиардка жакынын Бишкек шаары берет. Калаанын инфратүзүмүн жакшыртууда бюджеттик кирешелердин жогору болушу маанилүү. Бул боюнча мэрия министрлер кабинетинин төрагасынан колдоо тапкан. Клара Кудайбергенова, Даниэль Түмөнбаев, 7-чи канал, Бишкек. Бүгүн Орусия Федерациясынан жардам иретинде келген 40 өрт өчүрүүчү унаа тапшырылды. Расмий иш-чарага министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров, өзгөчө кырдаалдар министри Бообек Хажикеев жана Орусиянын жарандык коргоону, өзгөчө кырдаалдар жана табигый кырсыктардын кесепеттерин жоюу боюнча министри Александр Куренков катышты. Алынып келинген техникалар өлкө башчы Садыр Жапаров жана Орусия Федерациясынын президенти Владимир Путиндин буга чейин өткөн эки тараптуу жолугушуусунда макулдашылган. Здесь по техническим данным оснащен шестикубовым автоцистерной, также 360 литровым баком для пены. Также здесь по сравнению с другим он оснащен высокопроходимый 6x6. Россия Федерациясынан жардам иретинде 40 өрт өчүрүүчү унаа алынды. Аны салтанаттуу түрдө кабыл алуу азем өтүп, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өздүк курамы техникалардын мүмкүнчүлүктөрү менен тааныштырды. Россиянын Варгейши заводунан чыккан өрт өчүрүүчү унааларга 6 тонна суу, 360 литр көбүк батып, секундасына 40 литр суу бере алат. Россия Федерациясынан дагы бир тиги учак келет. Албетте мунун жарымы өнөктөштөрдөн грант катары келсе, жарымын өзүбүз сатып алып жатабыз. Айлыктарды жакшы эле көтөргөнсүдүк. Надбавкалардан 20 миңден коштук. 10 жылдын стажы бар, 10 жылдык стажы бар МЧС аскер кызматкерлери бүгүнкү күнү 40-45 миң сом колуна ала башташты. Булар дагы чек эмес. Ошондой эле унаада өрттүн масштабына жараша суу берүүгө ылайыкталган түрдүү диаметрдеги 18 суу жеңчеси, суу гидрант жана арыктардан алуучу гидроэлеватор жана куткаруу иштерине керектүү болгон бардык шаймандар менен жабдылган. Мындан тышкары түрдүү узундуктагы 3 шаты менен жабдылып, татаал климаттык шартта жайгашкан айыл жергесинде толуу аймактарда өрт менен натыйжалуу күрөшүүгө мүмкүндүк берет. Эми бул техника боюнча айта кетсек, КАМАЗ үлгүсүндөгү автоунаа. Булар 3 мосту ведущийда, булар атайын тоолуу райондордо, ошондой эле талааларда өрттөрдү өчүрүүгө ылайыкташылган. Күжүр менен эсеп 6 адам, үстүндө турган цистернанын сыйымдуулугу 6 тонна, насостун сыйымдуулугу бул 40 литр секундасына суу берет. Бул автоуна, мисалы, эгер бир эле күжүр менен эсеп барса, бир 140 квадратты өзү сууга коюбостон өзүндөгү турган суу цистернада суу менен өрттү өчүрүүгө жарайт да. Жана тоолуу райондордо булда пониженный скорость бар, алдында передокту кошуп ажыратып да коюп иш жүргүзсө болот да. Аймактарга бөлүп бересиздерби? Бул эми министрлик тарабынан чечилет, жакында бардык региондорго бөлүнөт. Мындай үлгүдөгү машина буга чейин бар беле Кыргызстанда? Бул баягы трех мостовой деп коткурбу? Бизде өзүңүздөр билгендей, Кыргыз Республикасында Советтер Союзу чачырагандан бери бизде бул биринчи жолу келип атат. Мындай трех мостовый, булар негизи Орус Федерациясында өздөрүнө гана чыгарып келген, бирок бизге биринчи жолу келип атат. Алынып келинген техникалар куткаруучулар үчүн ыңгайлуу, тагыраак айтканда жумуштарына жеңилдик алып келет. Анткени өрт өчүрүү убагында суунун тартыштыгы сөзсүз жаралат. Ал эми бул унааларда суунун сыйымдуулугу жогору. Өрт болгон жерде иштейт, бул
bol жол менен 500-600 градус температура болуп турган жакта бул адам ысык болот да. Андан сырткары баягы түтүн болгон, түтүн каптаган жерлерде аппарат драгер деп коёбуз. Ушуну менен иш алып барат. Бул в основном подвальный помещение же болсо баягы жабык имараттардын ичинде түтүн толкулганда ушул аппаратты кийип кирип ичинде куткаруу иштерин ошондой эле өрттөтүү иштерин жүргүзөт да. Бул өзү негизи жарым саатка чейин иш алып барылат. Анткени бунун атмосферасы 300 атмосфера болот, өзүндө тазаланган кислороду. Ошону менен бул масканы кийип, ушу маска аркылуу дем алып турат да. Бул өрткө кирип баратканда атайын госбезопасность коюлат. Ошол жакта журналга баардык давлениянын датчиктеринде, манометрдеги давлениялар жазылат дагы. Булардын иштөө мөөнөтүн тактап, сырттан ошо госбезопасностьтан айтып берип турат да. Силер иштегенге 20 мүнөт иштей аласыздар, же 30 мүнөт иштейсиз. Андан кийин чыгасыздар деп ушундо буларды чыгарып, эгер түгөнүп калса кайра заправить этип, кийинки баллон менен кайра кирип өрттөрдү өчүрүп жана куткаруу иштерин жүргүзө берет. Эмеси жакшы да бул. Суу берүү сыйымдуулугу 6 тоннанын берет. Анан 3 мосту келет да бул машина, 3 мосту келип жанагы айыл жергесинде тоолорго өтө албай жаткан жерлерге бул оңойчулук менен өтүп кетет да. Анан мисалы 6 тонна менен көптөгөн жерлерди өчүрсө болот да, көп квадраттардычы. Эгерде сууну туура пайдаланып өз учурунда туура эме иш жүргүзсө. Белгилей кетсек, гранттык негизде өлкөгө алынып келинген техникалар президент Садыр Жапаров жана Россия Федерациясынын президенти Владимир Путинден буга чейинки эки тараптуу жолугушуусунда макулдашылган болчу. Айсалкы Нурмат кызы, Үсөн Камчыбеков, 7-чи канал. Жалал Абадта жаздын келиши менен көрктөндүрүүнүн 3 айлыгы башталды. Быйыл Токой аянттарын кеңейтүүгө жана көрктөндүрүүгө өзгөчө көңүл бурулат. Күндүн жылышы менен Жалал Абад шаарынын борбордук көчөлөрүнө 4000 түп жоогазын тегилет. Гүлдөр калага 2 этап менен эгилип, уруктары Голландиядан алынып келинген. Быйыл былтыркы жылдан өзгөчөлөнүп, Жалал Абад шаарынын борбордук бөлүгүнө 4000 түп жоогазын гүлү отургузулат. Ушул тапта көчөт отургузулуучу жайлар тегизделип, гүл эгилүүчү жерлер даярдалып жатат. Быйыл шаардык бюджеттен жашылдандырууга 1 миллион 200 миң сомго жакын каражат бөлүнгөн. Быйыл шаар аймагына гүлдүн 13 түрү эгилет. Учурда көчөттөр аталган мекеменин күнөзканасында өстүрүлүп жатат. Булар шаар көчөлөрүнө, мекеме ишканалардын алдына апрель айынын орто чендеринде эгилип баштайт. Мында жалпы гүлдүн 300 миңден ашуун түбү өстүрүлүүдө. Уруктар Голландиядан гибрид сорттор келген. Биринчи тигилгенде тюльпан тигилет. Тюльпандан кийин булар, андан кийин күздө да хризантема деген гүлдөр тегилет да. 3 этап болуп калат ошондо. Өзгөчөлүгү боюнча. Өзгөчөлүгү өзгөчө түр гүлдөрдү коштук, бирок ал сары гүлдөр да тегилет да. Алдан да алганбыз. Анын ошол гибрид чоң сорттору бар. Ошондон кошуп тигебиз. Ал эми облус боюнча жарыяланган 3 айлыктын алкагында көчөлөрдү көрктөндүрүү, короолорду тазалоо иштеринен сырткары турак жай имараттарынын тышкы көрүнүштөрүн тартипке келтирүү, социалдык чөйрөнүү, айылдык инфраструктура объектилерин оңдоо иштери аткарылышы керек. Ар бир аймакта мындай жумуштарды көзөмөлдөгөн атайын комиссия да түзүлөт. Былтыркы 3 айлыктын алкагында облус боюнча 275314 дана кыл көчөттөр эгилген. Көп пункттан турган чара жарыяланды. Буюрса ушул жашылдандыруу, көктөндүрүү, арттыруу талаптарына жооп берүү штабтын чечими бекилген. Иш планы бекилди. Иш план негизинде бардык жер жерлерде иштер жогору деңгээлде аткарууга милдеттенген. Негизги багыттары көктөндүрүү, жашылдандыруу, шаардын борборлорунда, район борборунда талапка жооп бербеген көрүнүшү, тез көрүнүштөгү курулуштар бар, көрүнүү чарнактар бар. Негизги дагы ошондой эле жашыл мурас.
Деген менен буга чейинки жашылдандыруунун иши коомчулукту анчейин канааттандырбайт. Былтыркы сынга калып көп эгилген сары гүлдөр жашылдандыруу жагынан бир топ сындарга кабылып келет. Анткени бул тармакка миллиондогон каражаттар бөлүнүп, бирок шаар көркө келбегени себеп. Каланы жашылдандырууда шаар тургундары кандай өзгөчөлүктөрдү күтөрүнө сурамжылоо жүргүзүп көрдүк. Эми шаардын өзгөчөлүктөрүнө көңүл бурсак, шаарды жашылдандыруу керек. Жашынакай гүлдөрдү, кооз гүлдөрдү өстүрүш керек, караш керек. Анча мичеле араларында болбосо, кызыл гүл көбүрөөк басым жасаш керек. Анан ак гүлдөргө эски нерсе менен дагы жаңы көчөттөрдөн отуруш керек. Ошол андан кийин тазалыкты таза сакташыбыз керек. Ар адам кусар ар түрлүү да. Бири сары гүлдү жакшы көрөт, бири кызыл гүлдү жакшы көрөт. Мен ошол жерде постоянно турам, мен да караоочумун. Көрөм да өткөндөрдү. Ал уруктарын алгандарды айтам, албагыла, тийбегиле. Бул корктон турат, көчөнү гүлдөт жакшылап калып турат, приятный өзгөрүү да деп. Быйыл жашылдандыруудан мен биринчиден мен бердик эмесмин, экинчиден баары бир деле шаардын корку, мындан да сонун болсо болот. Кантип сонун кылыш керек эми? Эми, конечно, эми гүлдөрдү отургузуш керек, ар түрдүү гүлдөрдү, мүмкүн болушунча түрдүү болуш керек. Эскерте кетсек, быйыл калага 13 түр гүлдүн 250 миңден ашуун көчөтү отургузулат. Акыркы жылдары экологиялык абал начарлап, жашыл зоналар кыскарышы коомчулукту түйшүккө салат. Мындай абал өлкөнүн бардык аймагында негизги көйгөй болуп келет. Нурия Захымракулова, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Жалал Абад шаары. Кыргызстандыктар 2023 жылдын өндүрүш календарына ылайык март айында бир нече күн эс алышат. 8 март аялдардын эл аралык күнү жумуш эмес күн болуп, 7 март майрам алдындагы күн кыскартылат. Ошондой эле март айында жарандар 4 күн катары менен эс алышат. 18 жана 19 март ишемби жана жекшемби, 20 март дем алыш күн болуп, ал үчүн кыргызстандыктар 29 апрель ишемби күнү иштейт. 21 март Нооруз майрамы. Бул күндө эс алуу күнү болот. Бирок бул айда жарандар 2 ишемби, 11 жана 25 мартта, 5 жана 6 январдагы дем алыш күндөрүнүн ордуна иштешет. Берүүбүздү ушуну менен жыйынтыктайбыз. Ушул жана башка жаңылыктарды кенен каналдын расмий сайтынан жана социалдык баракчаларыбыздан да окуп таныша аласыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, аман туруңуздар.